Баштады. Анан Адахан Кимсанбаевичке сөз берип коелук, бир мүнөт. Операторлар айтат, боз үйдүн фонунда турсаңыз жакшы болот. Ассалому алейкум, урматтуу агалар, апалар, эжелер, жигиттер, кыздар, баарыңыздардын бүгүнкү байрамыңыздар, дасторконуңуздар кут болсун. Мен жана келип, Эмил мырза мындай бир иш чара болуп атат, алтынчы жолу чакырылып атат, биздин дагы өзүбүздүн чакырылышыбыз бар, ушул жерге келип бир кесе чай ичип, наныбызды тийип кетиңиз дегенден келдим. Чакырганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем, рахмат айтам. Жанатан бери сөзүңүздөрдү угуп атам, кандай максатта куралган, эмне иш чараларды көрүп атасыздар, алдыда кандай иш максаттарыңыздар бар, ошолордун баарын кут кылсын дейм мен. Негизи уруу деп ураан чакырбай, улут деп ураан чакырганыбыз жакшы болот негизи. Анан өзү негизи мындай элбиз да биз, кичине казан кайнап туруп эле, анан ушундай болуп атыптыр десе, анан жанагындай кыйкырыктарды кыйкыра беребиз да, бир урууну айтып алып кыйкыра беребиз. Мындай кылалы, улут деп кыйкыралы, улут деп кыйкыралы, себеп улут болбой эч качан эч бир уруу аман болбойт. Биздин күчүбүз биримдикте, биздин күчүбүз. Аллах Таала ушундай болуп ар кимди ар кандай кылып жараттым дейт, бөлөк бөлөк бөлүнүш үчүн эмес дейт, бири бириңерди жакшылап таанып сыйлашыш үчүн дейт. Ошон үчүн кыргыздар бар, казактар бар, өзбектер бар, орустар бар, ушулардын баарын бири бириңиздерди тааныш үчүн жараттык дейт да. Ошону биз эске алышыбыз керек. Биздин касиеттүү кыргыз элибиз бир атанын, жанатан бери айтып атат, бир атанын балдары деп. Баарыбыз бир атанын балдарыбыз, баарыбыз бир атанын балдары. А эгер кыргыздар менен дүйнө жүзүн бириктирип койгон болсок, алар менен дагы бир атанын, Адам алейхисаламдын балдарыбыз. Мына ушуну бекем кармаганды бизге Аллах насип эткен болсун, тапканыбыздарга береке болсун. Мына кечээ жакында эле улуу айтты, кичүү айтты, үчүнчү айтты өткөрүп, анан ушул иш чара болуп атты. 30 күн кармаган орозобузду Аллах кабыл кылган болсун. Оозачар мезгилдеги тилеген тилегиңерди мен өзүм берем деген Аллах Субханала Тааланын убадасы бар. Ошондогу апалардын ак тилектери кабыл болсун. Балдарына, кыздарына, неберелерине берген тилегиңиздер, апалар, сиздердин бала үчүн ата менен эненин дубасы бул түз барат дейт. Ошондо баардык жакшы каалаган тилегиңиздер кабыл болгон болсун, тапканыңыздар ушундай дасторкондорго жайылсын, жакшылыктарга, тойлорго буюрсун. Мына ошол аксакалдар менен биз бир аз сүйлөшүп отурдук. Менин момунча неберем бар, момунча кызым бар, балам бар, баары Россияда дегенден бир куюм чай да өткөн жок мына жүрөккө. Бир куюм чай өткөн жок. Биз сыймыктануу менен айтып калдык, ошол жакта жүрөт, ошол жакта иштеп атат деп. Бирок кандай болуп жүрөт, эмне болуп жүрөт, алар кандай болуп келет, ким болуп келет, Кудайдан башка эч ким билбейт. Биз ушул жерде отурган абалар, апалар ушундай Жараткандан тилейли, сурайлы, ошолордун алты саны аман, ойноп күлүп, тапкандарыңга Аллах берекесин берип, жадырап жайнап, биздин кучагыбызга толуп, момундай бир шыйпаң толо турган эмес, бүтүндөй аян толо тургандай болуп топтолгондо Аллах насип эткен болсун. Жакшылык күндөрдү буюрсун бизге, ар кандай бөөдө кырсыктардан, апааттардан өзү сактаган болсун, ынтымагыбыз мындан ары карай күчөй берсин. Мына күрөшөбүз деп турган, аразага түшүп аткан азаматтарга темир билек балбандардан болуңуздар. Бирок ошол күчтүн баарын адилеттүүлүк үчүн, чындык үчүн, акыйкат үчүн гана жумшагыла. Эч кандай шайтандын, напсинин азгырыктарына жумшагандан Аллах өзү сактаган болсун. Мына ушундай бир аксакалдарыбыз бар, апаларыбыз бар, биздин бактыбыз бар, келечегибиз бар. 7-чи, 8-чи, 9-унчу, 10-унчу болуп чакырылып ушул жерде жыйналып аткан мезгилдерде бүгүнкү күндө арабызда жок, ар кандай иштер менен жүргөн, бизден сыртта жүргөн азаматтарыбыз, жигиттерибиз, аксакалдарыбыз арабызга келип кошулганды каалайм. Майрам куттуу болсун, жакшылык менен өтсүн, күчтүүлөр алсын, себеп ал жерде куулук жарашпайт. Ал жерде соттор. Калыстар, кыргыз сотунан үлгү албагыла, бир жака тартпагыла. Анан бүткөндөн кийин баланчы тартып койду, себеби өзүнүн көчөсүнөн болот, себеби тагасынын баласы экен, бөлөсүнүн абасы экен деген сыяктуу сөздөрдөн алыс болуп, азыркы жетекчилерден үлгү албагыла. Үлгүнү мына биздин аксакалдардан алгыла, мына ушул абалардан алгыла. Ушул жаштарга кайрылаарым ушул: күчтүүңөр алгыла, дайым алып жүргүлө, эч качан алдырбагыла. Асманыбыз ачык болсун, келечегибиз кең болсун, жакшылыктарда жолугушуп жүргөндү Аллах насип эткен болсун. Бар болуңуздар, рахмат, куттуу болсун. Ак эле бөжөйлөрдүн тою, кыргыздын тою. Рахмат, куттуу болсун, рахмат баарыңыздарга. Рахмат, Азамат Золович, биздин маареге келип катышып бергениңиз үчүн. Акыры былтыр сөзсүз эмки жылы келем деп айткан эле, мына 100гө чыкса дагы келип отурмун.